кыргыз казак чек арасында ары көздөй өтө албай кезек күткөн жүк ташуучу унаалардын саны барган сайын көбөйүүдө бул кошуна тарапка таластагы киров суу сактагычынан суу берүү токтотулгандан кийинки убакка туура келди андыктан эки көрүнүштү байланыштыргандар арбын болууда анын үстүнө суу таңсыктыгынын кесепетинен казакстандын алты районунда өзгөчө кырдаал жарыяланды ал аймактардын бир тобу сууну киров суу сактагычынан алып келет мисалы жамбыл облусу сугат учурунда аталган резервуардан сексен пайыздан ашык көз каранды Екі тараптуу келишимге алай қошына тарап тиешелүү лимитин бешинчи августқа чейин колдонгон көрсөтүлгөн мөөнөткө чейин резервуардан 323 жүз 13 миллион метр куб су берилип план жүз пайызға пайызга аткарылган кечээ эле бізде дағы ой болуат десек алар айтып атат жоқ андай емес, биз су боюнча сілерге бір претензиябыз жоқ. биз алдық ушу менен бизге жетеді анткени баарын өзү көрүп ансактаышты биз катып койбойбуз да сууну алар көрүп атат кечээ мага азидуллин гаи азивич деген бар зам министри ошол айтты жок силерге биздин претензиябыз жок суу боюнча эч маселе жок сууну алдык бергениңерди биз лимитибизди алдык андан ашык биз ала албайбыз да алар түшүнүп атат быйылкы кургакчылыктын кесепетинен киров суу сактагычы учурда дээрлик какшып турат андагы топтолгон бир аз суу кыргызстандык дыйкандарга берилүүдө дегиэле быйыл бул резервуарга суу чогулткан талас дарыясынын бассейниндеги суунун көрсөткүчү төрт эсе аз болду эки тараптуу протоколдо киров суу сактагычына суунун агымы көбөйө турган болсо кошуна тарапка сууну берүү карала тургандыгы белгиленген бирок тилекке каршы суунун агып кирүүсү учурда көңүл жубатарлык эмес бүгүнкү күндө киров суу сактагычына суунун ағып кириши секундасына болгону 0,7 метр кубту гана түзүүдө бул көрсөткүч былтыркыга салыштырмалуу 13 метр көпқа аздык кылат учурда резервуарда 13,4 миллион метр көпті түзгін суу бар Бұл өткөн жылдын ұшыл мезгилине салыштырмалуу 87,12 миллион метр көпқа аз орто токой суу сактагычында да окшош эле көрүнүш орун алууда резервуарда акыркы он жылдагы эң төмөнкү көрсөткүч орун алган мисалы жер жерлердеги дыйкандарга түшүндүрүү иштерине барган коңшу тараптын адистери деле кыргызстанда суунун көлөмү он эсе азайып кеткендиктен кыйын кырдаал чыгып жатканын айтып жатышыптыр былтыр күз айларынан тарта быйыл жазгы талаа иштери башталганга чейин орто токой суу сактагычына төрт жүз жетимиш миллион метр куб суу топтолгон учурда резервуардагы суунун көлөмү он миллион метр кубка чукул суунун кескин азайып кетүүсүнө быйылкы кургакчылык жана адаттан сырткары ысык аба ырайы негиз болгон Резервуар ғағып келген суының көлімі секундасына орта чо 15 метр көпқа чейін жетсе, чүй өрінінің дейқандарын суға түсу менен қамсызды оғы, чүй дариясына секундасына 100-110 метр көпқа чейін суға ғызуға туыра келген. Бүгі көні 30 көптай су керіп атады, кіште көйді, бірек ошуан түпчо су үлі қайра чығы атат. Қазақ Республикасына 20 беріп атабыз где то алты жарым жети кубтай берип атабыз гмк каналынан жалпы тогуз жарым он куб берип атабыз ошонун жыйырма пайызын казак республикасы бүгүнкү күнү алып атат адистердин айтымында октябрдын аягында резервуарлар толук жабылып кийинки жылга суу топтоо иштери башталат акмарал сабатар эсентур турабыкеев ала тоо жыйырма төрт